Өтүп бара жаткан жылы калкыбыз табигаттын оор сыноолорун артка таштап, изги максаттар менен өмүр кечирүүдө. Кандай болгон күндө да жашоо өз өкүмүн сүрүп, турмуш улана берет эмеспи. Жыл аяктап баратса дагы, шаарда курулуш иштери өз нугунда. Ордолуу Ош шаары 3000 жылдан ашуун мезгилди кечирип келет. Шаар тургундарынын жашоо шартын оңдоо, жакшыртуу башкы милдеттерден экени талашсыз көрүнүш. Шартка ылайык жаңылануу, өзгөчө иш ыкмалар пайда болду. Ош шаарындагы мамлекеттик салык кызмат башкармалыгында бирдиктүү терезенин иштеши ишкерлердин, жеке адамдардын эмгегин жеңилдетти. Бүгүнкү күндө 12 бирдиктүү терезе салык кызматынын ичинде ишмердүүлүк жүргүзөт. Андан сырткары дагы сыртта үч терезебиз бар. Ал жалаң жанагы мүлк салыгы боюнча, жер салыгы боюнча келип эсебин чыгарып, салыкты төлөгүсү келген салык төлөөчүлөр үчүн кызмат көрсөтөт. А бүгүнкү күндө сиздер көрүп турган мынау мекеменин ичиндеги бирдиктүү терезелер, бул эң негизги максаты салык кызматкери менен салыкчылардын ортосундагы жана коррупцияны азайтуу максатында келип чыккан шарттар. Бул жерде, демек, салык төлөөчүлөр келип, бир эле убакта салыктык отчетторду тапшырганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Өздөрү салык кызматынан жана аныктоо берген справкаларды алып, тендерге катышууда, мисалы, соцзащитага окшогон кызматтарга, башка мамлекеттик кызматтарда салыктык карызы жок деген аныктаманы талап кылган жерлерге ушул жерлер аркылуу келип аныктамаларды алса болот. Андан сырткары баардык салыктын отчетторун кантип толтурууга, кайсы салыктарды төлөйт, кантип каттоодон өтөт, кандай ишмердүүлүк жүргүзүүдө кандай салыктын түрлөрүн тандоого болот, ошолордун баарына ушул бирдиктүү терезенин кызматкерлери толук түрдө жооп бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Салык төлөөчүлөр үчүн айрым тейлөө ишканаларында жаңы иш ыкмалар пайдалануу деп кеп улантты маектешибиз. Кеңири колдонулган жанагы күйүүчү майларды сатуучу жерлерге АСУ деген шаймандар орнотулду, автоматический считывающее управление. Бул дегени, мурун эгер АЗСтин ээлери, мисалы, бизге миллион сомдук соода кылып туруп, анын жарымын көрсөтүп коюу коркунучу бар эле. Азыр болсо сиз келип заправкада төлөсөңүз, сизге чек чыгармай сайын колонкага куюлсун деген буйрук кетпейт, бензин куюлбайт. Ошондой эле электрондук патентти алуучулар дагы биздин шаарыбызда кеңири жайылтылды. Айта кетсек, ыктыярдуу патентти жылдын башынан бери 3004 салык төлөөчү алыптыр. Бул деген өтө жакшы көрсөткүч. Ал эми милдеттүү патентти 1245 салык төлөөчү алыптыр. Бул жалпы салык төлөөчүлөрдүн 51%ын түздү. Ош шаарына караштуу Жапалак айыл аймагында 13 айыл бар. Анда 30 миңден ашуун калк жашайт. Жакында Мейиркан айылынын тургундары үчүн байланыш катнашын жакшырып, элдин талабы да орундалды. Жапалак айыл аймактык башкармалыгында эң бир даңктуу адамдар чыккан. Тагыраак айтканда, Мамасалы Абдыкеримов, кыргыз эл жазуучусу, Капар Айтиев, кыргыз сүрөт искусствосунун негиз салуучу, социалист баатыры, скульптор жана сүрөтчү. Ошондой эле чыгаан акын Жолон Мамытов дагы ушул аймактан чыккан. Кала берсе, кыргыз эл акыны Меңди Мамазайырова дагы ушул Жапалак айыл аймак башкармасынан чыккан. Аймакта 13 кыштак бар. Анын бири биз кеп кылып отурган Мейиркан айылы. Демек, бул айылдын тургундары үчүн дагы быйылкы жыл өтө тарыхый жыл болду. Анткени байланыш катнашты оңдоо үчүн бул жерде 1200 метр аралыктагы жол асфальтталып, тротуар курулуп, ошондой эле бул жерде лотоктор да салынды. Бул деген элдин жашоо турмушун оңдоодон кабар берет. Албетте, мурда кыйналып жүргөн эл бүгүн зымылдаган боюнча атайын өздөрүнүн машинасы менен же маршруттук таксилерде зарыл жумуштарын бүтүрүп, каттап турушат. Бул шаар мэриясынын калкка көргөн камкордугунун дагы бир далили. 1 километр 250 метр жерди асфальттап, шаар мэрия карап бөлүп берди. Быйыл бүтүрдү мынакей. Өтө чоң кубанычтабыз. Быйылкы жылы биз мэрге, шаардын бийликтерге, иштеп аткандарга баарына ыраазычылык билдиребиз. Өткөн жылы, 2019-жылы 20 жылдык кылган балдар, 82-жылкы уюшуп, өздөрү мына ушул жолдо каттап жүрүшкөн. Мурун ылайда, жамгырда окуучулар кеч келет эле, караңгыда калышат. Ошону ойлошуп, өздөрү ошол мектепке эме кылбай, 65 000 сом берип, мына светти койдуруп, жарыктандыруу, түнкү жарыктандыруу. Өздөрүнүн демилгеси менен. Өздөрүнүн демилгеси менен ушул коюп бүтүрүп беришти ушу эл үчүн. А быйылкы балдар дагы эме кылды, азыраак экен, эмди жылы кошулуп, дагы бир балаңызды кылып беребиз дешип, өздөрү ошентип барып сүйлөшүп калды жаштар. Узуну 1 километр 200 метр аралыктагы жолду асфальттап, суу өтүүчү лоток жаткырылып, кенен тротуарлар куруу ишин шаардык жолдор башкармалыгынын адистери жүзөгө ашырышкан. Ош шаардык жолдор башкармалыгы тарабынан тендер жарыяланган, сметалык баасы 14 миллион. Тендерден уткан компания 9,5 миллион сомго уткан. Жолдун туурасы 7 метр, узундугу 1250 метр. Лотоктор коюлган, тротуардын туурасы 2,5 метр. Баардык нормалар сакталып, талаптарга жооп берет. Бул жол 6 ай мурун башталган, март айларында. 6 айдын ичинде толугу менен жакшы сапатта курулуп бүттү. Бүгүнкү күндө эксплуатацияга берилди. Ош шаарынын мэриясы учурундагы катаал шартка карабастан, калкка ыңгайлуу шарт түзүү менен социалдык курулуш иштерин улантып келүүдө. Шаардык мэрия, биз ошол ишкерлерге шарттарды түзүп берип, жерлерди бердик. Алар дагы курулуш иштерин баштап, мына буюрса, быйыл ушул чоң жеңил өнөр жай тармагына көңүл буруп атабыз. Текстильный фабриканын бир эки үч корпусу бүтүп калса, мына 2000-3000 адам жумуш орду менен камсыз болот. Кудай буюрса, 21-жылы толук бүтүп калса, 10 000ден 11 000 адамга чейин жумуш орду менен камсыз болот да. Бул, мен ойлойм, шаардыктар үчүн бир топ жакшы иш болот, анан биздин экономикага дагы пайдасы келет деген ойдобуз. Андан сырткары, мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар, бүгүнкү күндө биз кубана турган унаа курулуш ушул ишканасы ачылып, ал жерде дагы бүгүнкү күндө 200дөн ашык адам жумуш орду менен камсыз болду. Бирок толук бүтсө, ал жерде дагы 1000 адамга чейин жумуш орду менен камсыз болот. Биз муну Ош шаары эле эмес, жалпы кыргыз мамлекети, Кыргызстан жарандары кубана турган чоң унаа курулуш завод болду. Себеби ал жерде бүт керектелүүчү баягы ГЭСтерге иштеле турган турбиналар, электромобилдер, баягы акылдуу учетчиктер да, эсептегичтер, ушул деги эле ушул техникага байланыштуу баардык эми баягы запчасттарды ушул жерден заказ берип чыгарса боло турган, аябай жакшы, заман талабына жооп берген завод болуп курулуп атат да. Быйылкы бюджетибизге биз азыр ушу эсептеп көрүп атабыз, бир 150 миллиондон 200 миллион сомго чейин оорунун бизге дагы, экономикабызга тийгизген зыяндары болуп атат да. Бирок биз атайын салык кызматына, биз мына эконом отделге тапшырмаларды берип, бүгүнкү күндө атайын антикризисный программа иштеп чыгып, ашыкча чыгымдарды кыскартып, кудай буюрса, анан эң негизгиси баягы көмүскө салыктарга дагы көңүлдөрдү буруп атабыз. Жыл аягына чейин ушу болушунча аракет кылып, ушу салыктардын баардык түрлөрүн толтуруп, мындай планга чыкканга аракет кылабыз да. Бирок бул азыр эсептөөлөр боюнча биз айтып атабыз, ушундай жоготуулар болушу мүмкүн болуп атат да. Ош шаарындагы көчөлөрдү кеңейтип, кайра оңдоп түзөө жумуштары аткарыла берет. Жолдо жүрүү эрежелери катуу көзөмөлгө алынары жакын арада ишке ашат дейт шаар башчысы өз маегинде. Биздин Ош шаарында мына башталып атат коопсуз шаарды. Ал жерде биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен 10 миллион сом акча бөлүп, баягы разметкаларын, ошо сиз айткан знактардын баардыгын, көпчүлүгүн койдуруп берип атабыз да. Ошо коопсуз шаарга биз даярдап койдук. Эми кудай буюрса, мамлекет тарабынан ушул экинчи этабы жүрүш керек, бул видео камералардын коюлуусу. Ошондо биз 38 ушу кесилиштерге сиз айткандай ошо видео камераларды койсок, ал жерде өзүнөн өзү тартип болуп калат да. Анан знактарды дагы биз сөзсүз аларга көңүл бурабыз. Экинчиден, мына патрульный служба кирип атат, көрүп атпайсызбы, азыр конкурстар өттү. Ошо патрульный служба кирип калса, жакын арада биринчи этабы конкурстар болду, баягы тест тапшырышып, жакшы билимдүү, иштей турган жигиттерди алып, мына анан ал патрульный служба, кудай буюрса, бир жерде туруп албастан, алар шаардын ичинде баягындай атайын экипаждар кыдырып жүрөт да. Ошондо мыйзам бузуп, баягындай туура эмес жерге койгон машиналар болсо, өзүнөн өзү тартипке келип калат буюрса. Бул боюнча иштер кетип атат. Ош шаарында курулушу башталып, бүтүп калган объектилер арбын. Алардын бири шаардагы жугуштуу ооруларды айыктыруучу 100 орундуу кеселкананын имараты деп атоого болот. Аны Капиталдык курулуш жоопкерчилиги чектелген ишкана жакынкы күндөрү бүтөр алдында турат. Ушул жугуштуу оорулар стационарына кошумча курулган 100 орундуу имараттын курулушу болуп алдында турабыз. Жалпысынан башталганда июль айынын этегинде курулуш иштери башталган, бирок ортодо 15-20 күндүн тегерегиндеги үзгүлтүккө учуроо иштери болуп калды, күтүү иштери. Курулуш иштери башталганда так ортосунда, курулуш болгон жердин ортосунда мурдагы суу кампасы чыгып калды. Эски бул жерде көмүлүп калган суу кампасы чыгып калды. Ал суу кампасын алып, анын кургатуу иштери менен алдына кармалдык. Эми өзүңүздөр билесиздер, курулуш иштеринде жалпы курулуш процесстери технологиясы толук сакталыш керек. Же болбосо куюлган бетон кургаш керек, же болбосо дагы көп курулуштун технологиясы сакталыш керек. Ошол момент менен кичине кечеңдеп калганыбыз болду. Дагы бир бизди кичине күттүргөн маселе: Кыргызстанда жок металл бүт Россиядан алып келинди. Себеби металл конструкциясынын эмеси аябай жоон болчу. Ошон үчүн муну айла жок Орусиядан буйрутма менен ал жактан алып келип, металл конструкциянын келишин күтүп калдык. Ошо менен кичине жумуштарыбыз кечеңдеди, бирок бүгүнкү күндө курулуш иштери токтогон жок, ошол темп менен баратабыз. Учурда аталган имаратка 62,5 миллион сом акча каражаты каржыланды. Бүгүнкү шартка байланыштуу учурда кичине баягы финансылык кыйындоодо турабыз, себеби курулуш компаниясынын өзүнүн каражатына көп иштери баратат. Ошол себептен кичине кечеңдеп калган учурларыбыз бар. Эми ушул ноябрь айы менен, үстүбүздөгү ноябрь айы менен толук кандуу колдонууга беребиз деп турабыз. Шаарда курулуп бүтөр алдында турган оорукананын өзгөчө шарты жүзөгө ашып жатканын, учур талабына толук жооп берерин мындайча кеп улантты. Сырттан кире турган мынакей вход. Бул жерден сырттан эмеге келгенде бул эшик жабык турат, санузел. Бул жакта үч койкага ылайыкташтырылган. Андан кийин кошумча азыркы учурдун талабы болуп аткан кислороддорго туташтырылат. Такай кислород менен бул жерде турат. Бул жак врачтардын карап туруу үчүн бөлмөсү. Врачтар дагы баягы контактка утуру кире бербейт, больнойлор ушул ичинде гана жайгашат да, оорулар ушунун ичинде гана. Сыртка контакт жок, сыртка чыкпайт. Чыкканда дагы сырт менен, азыркы кирген эшигибиз менен чыгып кетет. Вентиляция системасы болбосо, анын ичиндеги аба алмашуу процесси болбойт дагы, ичинде жаткан оорулууга дагы и эменин, зданиянын өзүнө дагы аябай эмеси тиет да. Себеби конденсат басат, бууланат, тез бузулуп келүүгө алып келет. Вентиляцияны бүгүн эски эки зданиянын ичине дагы толук вентиляциясын камсыздап бердик. Жаңы эмеде, больницада болсо, уже каралып турат. Демек, мурдагы ооруканалардан артыкчылыгы чоң экен да. Мурдандай жок болчу илгери курулган ооруканаларда желдетүүчү. Желдетүү системалары болгон, бирок желдетүү системалары иштен чыгып калган. Азыр эми учурдун талабы болуп атат, себеби желдетүү убагында биз терезени гана ачып коюп, естественный вентиляция деп коебуз баягы, ал учурларда шахталар толуп, бүгүнкү учурда иштен чыгып калган. Ал эми азыркы учурда биз сырттан принудительный аба берип атабыз. Сырттан абаны алып, тазалатып, комнатный температура менен жылытып берип, анан циркуляция ошондо толук кандуу кетет. Нариманов атындагы номер 7 мектеп гимназия мектебинин жамаатынын кубанычы өзгөчө болгонун жашыра албастыр. Анткени ушул эле мектепке кошумча 500 орундуу жаңы имараттын курулушу аяктады. Аны жоопкерчилиги чектелген Сантехмонтаж курулуш ишканасынын адистери бүтүрүштү. Ушул Нариманов атындагы номер 7 мектеп гимназиясында жаңы үч кабат корпустун бүтүп, жакын күндөрү эшигин ачмакчы. Албетте, бул жерде 500 орундуу мектептин бүтүшү бул мугалимдердин дагы, окуучулардын дагы эсинде түбөлүк сакталып калмакчы. Анткени жаңы ыкмада жаңы билим берүү иштери башталат. Ал эми курулуштун иши жөнүндө биз Сантехмонтаж ишканасынын жетекчилеринен уксак деп турабыз. Бул мектеп 19-жылдын декабрдын аягында баштаганбыз. Капсула салып, 26 декабрь күнү капсула салганбыз. Ошондон бери жаз кышы менен токтобой иштеп, катуу аракет кылдык. Мына, кудай кааласа, жакын аранын ичинде бүтөбүз. Бүтүү. стадиясы болуп калды. Уже шыпырып, тазалап, неметип атабыз. Бир жумадан өтүп тапшырыштын аракетин кылабыз. Бул мектептин смета стоимостью этот где то 70 миллионго жакын эле. Биз 50 миллиондон ашыгыраак акчага бүтүрүп атабыз, азыр 54 миллионго бүтүрүп атабыз. Бул жерде баардык условиясы ичинде: умывальник ар бир класска, туалеттер мугалимдерге башка, окуучуларга башка курулду. Ошол анан жарык, өтө жарык болду, өтө сапаттуу бүттү мектепте. Жылытуу иштери да кандай болду эми? Жылытуу системасы мына борбордук жылытуу системасына кошулду. Кудай кааласа, 1-2 күндүн ичинде муну жылытуу немесин улайбыз. Уланган, уже беребиз, жылуулукту беребиз. Суу берилди, электричество берилди, баары жок даяр, кудай кааласа. Манас Ата кичи районунда уникалдуу спорт залдын бүтүшү тургундар үчүн сыймыктуу окуя болду. Мында спорттун бардык түрлөрү боюнча машыгуу көнүгүүлөрдү өткөрүүгө жана эл аралык мелдештерди уюштурса да болот. Бул курулуш Иран мамлекетинин тарабынан каржыланып, как грант катары берилген. Бул өзү курулуштун башкы башталышы 2012-жылында Ош шаарында, Ош шаары жана Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү боюнча департаменттин эмеси менен меморандум түзүлүп, ошол маалда башталып, курулушу ошо 2019-жылдын март айында башталган. Иран тараптардан 1 миллион доллар каралып, ошонун ичин ушул баардык чыгымдарын 1 миллион долларга баалап, ушуну куруп беришкен. 1 миллион доллар каражатка өзүңүздөр көрүп турган ушул имарат салынды. Бул жерде узундугу 75 метр, туурасы 36 метр болуп, эки залдан турат. Биринчи залы бул биз турган борцовский зал деп коет, күрөшүү залы. Бул жакта, мисалы үчүн, экинчи кабаттарда өзүнчө машыга турган күрөш, кичинекей күрөш, жаш балдардын дене тарбия залы, башкача айтканда, спорттук машыгууларды өткөрүү, мындай заниматься этсе болот. А бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, бул талапка жооп берип, эл аралык мелдештерди өткөргөнгө мүмкүнчүлүк берет. Мындан кийин кандай мелдештер болбосун, бул жерде кенен кесири өткөзүп алганга, кудай буюрса, Ош шаарыбыздын спорт залы жооп берет. Демек, Ош шаарынын тургундары үчүн ыңгайлуу шартты түзүү, шаарды көрктөндүрүү, кооз калаага айландырып, көркүнө көрк кошуп турган учур келди. Бир келип кетчи Ош жака демекчи, бир келип калсаңыз, Ош шаарына арзууңуз артып, суктанасыз. Байыркы Ош шаары жашарып да, жаңыланып да бараткан учур.